Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз сиздерге Кара Балта шаарынан сатыла турган 11 баш мондай жаш ургаачы козуларды көрсөтүп беребиз. Кимде ким жаш ургаачы козу линиясы менен алам деп аткандар болсо, чыгарылышыбызды көрүп туруңуздар, ушулардын маалыматтарын биз сиздерге берели. Жалпысынан, байкелер, ушулар 11 баш. Мына, жакшылап карап туруңуздар, баары дээрлик бирдей. Примерно канча айлыктар? 5 айдан 8 айга чейин. 5 айдан 8 айга чейинкилер. Буюрса, көрдүңүздөр, ушул ургаачы козулар, байкелер. Бир четтен азыр мен маалыматтарды бере берем, ала тургандар болсо, көрөсүздөр. Ичинен төрт башы, то есть мына бирөөсү могул, мына муну көрдүңүздөр, анын жанында могул катар экөө турду, мына бир, эки. Андан кийин как раз мынау төртөө бирдей болду: бир, эки, мына могул, үч, анан мынау төрт. Мына ары жагындагычы как раз төрт башы широкий линия экен. Ошол төрт баш, мына бир, эки, үч, мынау төрт. Кыскасы, төрт башы широкий линия, байкелер. Калгандары майбах линия дедиңиздерби? Машалла, охо, дагы бир артка кууп коюңуздар. Широкий менен майбахтын линиясындагы 5 айдан 8 айга чейинки козулар, 11 баштын төртөөсү. Көрдүңүздөр, бир, мынау эки, мындан тет жакта мындай гладкий жүндөр жүрбөйбү, мынау үч, тетиги төрт, ушул экөөсү, анан мынау бир сетканын астына кетти. Ошол төртөөсү широкий, калгандары ушулар майбахтын линиясында ургаачы козулар. Булар Кара Балтада турат деп айттык. Баасын 35пи же 36 дедиңиздерби? 36 000 сомдон, дүңүнөн 36 000 сомдон ушуларды койду, байкелер. Мына, өзүңүздөр дагы көрдүңүздөр, 36 000 сомдон ушул 11 баш козуну сатыкка койду. Кимде ким козу алам десе, мына партияны бир көрүңүздөр. Буюрса, чоңойсо, бир жакшына койлор болот, аны алып пайдалана бересиздер. Көрдүңүздөр, кыскасы, эки линиядагы козулар булар Кара Балтада. Бир экран астында номерлерди калтырабыз, ушуларга чалып, байланышып сурай бересиздер. Бойлорун өлчөп көрбөдүңүздөр, кулактарын дагы өлчөбөптүр эми, бирок мындай камерадан сиздер дагы көрүп турасыздар кандай козулар экенин, кулактары кандай, бойлору кандай. 36 000 сомдон ушуларды койду, байкелер, өзүңүздөр дагы көрүп турасыздар. Буюрса, жаш козулар. Мына, соодалашсаңыздар, дагы бир аз түшүп берет. Кара Балтада азыр күн чыгып турат, мына, как они есть көрүнүп турат. Козулар кандай болсо, мына ушундай көрүнүп турат. Мына, бойлорундагы эң чоңдору мынабул, сыргасы бар, көрдүңүздөр, ары бурулду. Менимче, ошо 8 айлыктар ошолор болсо керек, 5 айлыктары эки үчөөсү чоңураак, калгандары почти бирдей. Мисалы, мыногу, бул астында үчөө, булар почти окшош эле турат да көлөм жагынан. Куйруктарын да көрдүңүздөр, өтө көпчүлүк ачык куйрук, өңдөрү дагы мындай өңдүү, бири дагы темный эмес, көрүп турасыздар. Кыскасы, эгер кой кылам десеңиздер, ушуларды бир алсаңыздар болду.